Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздер менен Элтер телеканалынын алып баруучусу Сагынбаева Нуркыз. Биз бүгүн Өзгөн районундагы Семизкөл айылында жаш саяпкер кызыбыздын үйүнө келдик. Азыр барып өзүнүн ат тууралуу жана аттын жабдыктары тууралуу маалымат алабыз. Бизге кыскача маалымат бере кетет жана билбегендериңиздерди карап билип алсаңыздар болот. Анда эмесе жүрүңүздөр. Менин атым Табалдиева Асема. Ушу саяпкерликке кызыгып калган себеби кичинемден ат жакты, атка кызыктым. Ошол. Рахмат. Бул атыңыздын атын билсек болобу? Бул аттын аты Лимит деп коюлган. Атыңыз сыртынан эле, көрүнүшүнөн эле аябай сулуу жана аябай күлүк ат экен. Ушундай натыйжага жетиш үчүн канча мал жем бересиздер? Жана суу чөбү кандай болот? Кыскача маалымат берсеңиз. Бул атка биз бир эле мал жем беребиз, 5 килодан. Анан чөп сууларын өз убагында беребиз, саат менен. Биз сиздин атыңыз боюнча аз да болсо маалымат ала алдык. Эми сиз бизге аттын жабдыктары жана кандай токулат, ошол жөнүндө бир аз маалымат бере кетсеңиз. Макул, анда мен аттын ирети менен токулган жана жабдыктардын аты менен тааныштырып кетейин. Биз мына ошентип жаш саяпкер кызыбыздын аты боюнча бир аз маалымат ала алдык десек болот. Ат адамдын канаты деп негизинен бекерен айтылбаса керек. Кыргыздар байыртадан атты аярлап жана аттын жабдыктарын кылдаттык менен тандашкан. Кийинки кезекте саяпкер кызыбыз бизге ат кандай токулушун жана жабдыктардын аттарын айтып бизге бир кыскача маалымат берет. Бул куралдын аты кашур деп аталат. Биз биринчиден атты токурдан алдын бул бизде атка биринчи салына турган тедик деп аталат бунун аты. Буну баарынан мурда коюп кийинкиси бул ушунун сыртынан койгон токум. Токумду да коебуз. Оңдоп түзөп жакшылап токуш керек. Кийинки бизде койдо турган нерсе бул эгар дейт. Буну кыргызча аталышы Буну коебуз. Бул үзөңгү. Эми бизде бул кийинки басмайыл деп аталат. Бул бизге эң керектүүсү. Бул менен биз эрти, токумду баарын кармап туруш үчүн керек. Андан кийин биз атын башына тагуучу жүгөндү кадайбыз. Бул жүгөн. Бул мына озурогу, бул чылбыр деп аталат. Болду, шуну менен биздин атыбыз токулду даяр. Кичине арага бастырышкан Ушкан салдырбайт. Ушкан деген дагы жабдык бар бул ат эгарда. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ошентип биздин жаш кызыбыз бизге атты кандай токулушту жана аттын жабдыктарын аттары менен тааныштыра кетти. Бир аз болсо да маалымат ала алдыңыздар деп ойлойм. Эми бул аттын жашын айта кетсеңиз, канча жашта атыңыз? Бул аттарды дагы өзгөчө жаштар менен айтат. Ошолорду айтып өтөйүн. Кулун, тай, анан кунан, бышты болот. Андан кийин ушул аттын жашына байланыштуу эле асый болуп аталат. Бул аттын жашы 5 асый. Анда эмесе бизге кызыбыз атка минип жана талантын көргөзүп берсин. Макул, көргөзүп берейин.